Жарандык активист Самат Алиев менен журналист Ханшайым Амыркулова биринчи вице-премьер-министр Жеңиш Разаковдун үстүнөн биринчи май райондук сотуна доо арыз менен кайрылышты. Алар атка минер жеке кадыр баркына чек келтирилгенден нааразы болушуп, 5 миллион сомдон өндүрүп берүүнү талап кылышууда. Эгерде соттон утулуп чыга турган болсо, бул акчалар Баткен областына жумшалат экен. 13 жана 15 январда Кыргыз-Тажик чек арасындагы көйгөйлөрдү чечүү талаптары менен Ак Үй алдында митинг өткөн. Нааразычылык акциясы учурунда активисттер чек ара маселесин караган вице-премьер-министрден ишин сынга алып, отставкага кетүү маселесин көтөрүшкөн. Ошондой эле чыр чыккан учурда чагымчылдык кылды. Мыйзамсыз курал колдонду деп айыпталып камалган 4 кыргызстандыкты бошотууну талап кылышкан. Атка минер болсо өз кезегинде митинг кимдир бирөөлөр тарабынан каржыланып, катышуучулар акчага келгенин айткан. Митингде катышуучулар акча алып келгендер деген сөзүнө жооп берсин дедик. Себеби бул атка минерлерге сабак болуш керек. Алардын кадыр баркы акча менен өлчөнөт. Алардын кадыр баркы үчүн сотко берсе болот, бирок эл бербеш керекпи? Эл да бериш керек. Биз ошону негиз кылып сотко бердик. Чек аранын мамлекеттин коопсуздугу деп ушул бушайман болуп өзүнүн пикирин билдириш үчүн келген адамдар көп болгон. Маалым болгондой, сотко кайрылгандар апта башында Жеңиш Разаковдун соңку билдирүүлөрү жана аракеттери боюнча коопсуздук кеңешине да кат жазышыптыр. Митингдин катышуучусу активист Асхат Осмоновдун эсебинде 2019 жылы Баткен аймагында эле чек арага байланыштуу 14 жаңжал орун алган. Ондогон жаран жабыркап, каза болгондор дагы катталганына карабастан, эч ким кызматтык да, моралдык да жоопкерчиликти алган эмес. Буга байланыштуу нааразы болгон көпчүлүк акцияга өз алдынча эле катышкан. Эгерде сот жараяны башталса, ал дагы күбө катары көрсөтмө берүүгө, митингдин уюштуруучулары ким болгонун ачык айтып берүүгө даяр экенин билдирди. Баткен областындагыларды чакырганбыз. Бирок биз молжо силердин билетиңерди төлөп беребиз, келгиле бул жатакана кылып беребиз же жол киреңерге тамак аш беребиз деп эч кимди чакырган жок. Кайдыгер болбосоңор, силерге жер керек болсо, чек ара силерге керек баткендиктер, келгиле биз бул жактан активисттер чыгып, коомдук бирикменин мүчөлөрү чыгып, силерге менен биргеликте талаптарыбызды коеюлу деп чыктык. Анан бул талаптардын койгон максатыбыз Жеңиш Разаковдун жеке жагына асылуу эмес. Бул талаптарды биздин мына чечилбеген 30 жылдан бери чечилбей келаткан чек ара маселесин эртелетүү. Активист буга чейин чыр чыккан аймактагы абал менен таанышууга өз чөнтөгүнөн 10 000 сом сарптап барып келгенин айтат. Жакынкы күндөрү Баткенде чек арага арналган элдик курултай өткөрүү пландалып жаткандыктан катышуу үчүн азыртадан каражат топтоп баштаптыр. Ал эми Жеңиш Разаков өз кезегинде кызматтык милдетин так эле аткарып жатканын билдирди. Ага митингде кимдир бирөө каржылап жатканы боюнча ишенимдүү адамдар айтыптыр. Вице премьер министр жарандык активисттердин доосу боюнча кабардар жана соттошууга даяр экен. Менде көк ташта, орто боздо мага караштуу элдер аябай көп. Айтышты, барып келишиңер, ошол жакта жашаганыңа, тамак ашыңа бекер. Анын үстүнө да колуңарга акча дагы беребиз деп күсүп жүргөм. Анан мен ошону айттым, бул баардыгы акча менен болгон депчи. Ушул боюнча бүгүн журналист жана Ханшайым Абыркулованы жана бир дагы жарандык активист сотко өттү да. 5 000 000 сомго сизди доого жыгылыптыр. Өзүнүн айып беребисиң, сот чечет. Жеңиш Разаков өзү былтыр жаз айларында Жогорку Кеңештин депутаттарына каршы сотко кайрыларын билдирген. Анда эл өкүлдөрү Жеңиш Разаков Тажикстандын тыңчысы деген маалыматты текшерүү боюнча УКМКга кайрылуу жасашкан. Ал эми ушул тууралуу жазган Азия Ньюс гезитин өткөн жылы августта сотко берген. Вице премьер министр 10 000 000 сом компенсация талап кылып, Фемида өкүлү басылманы 1 000 000 сом төлөөгө милдеттендирген. Эрмек Аттукуров, Сардар Ашырбаев, НТС.